Assalamu alaikum barыңыздарга. Мына жаз келди, жай келди. Футбол качан эми жыргап жүрөсүздөр мынакей. Кадамжай району Баяман базарындабыз. Мына бул жактагы жол. Ошо Кадамжайдан келген жол. Ошондой эле эми бул жакты көргөзүп коебуз. Мынакей мына Эмпа заправкасыдан мына эми бул жакты караңыздар мына. Аква эшик терезелер боюнча мына ушул жер көрдүңүздөр а. Бүгүнкү чыгарылышыбыз аква эшик терезелер жөнүндө болот. Эң арзан Кадамжай району боюнча эң арзан ушул жерде, эң сапаттуу ушул жерде. Чындыгында мага ишениңиздер. Себеби бул жер жаңы ачылдан, жаңы иште баштадан, ичинде таксыр адам, 5 вакыт намаз окуган, аябай жакшы, мыкты инсан ушул жерде өзү устачылык кылат. Ушул жерге барыңыздар чакыралы, ал ичкеттеги кызыктарды көргөзүп кетебиз. Мына артымда турган үйдү көрдүңүздөрбү? Шипрлары жок, шамал учуруп кеткен. Ошондой эле эсин айтымына караганда адамдар дагы сууруп шипрларын алып кетип калган дешет. Ушундай токчулук заманда бул дагы аябай жаман көрүнүш. Караңыздар, мен азыр Кадамжай районунун Ак Өргө айылында турамын мына. Ак Өргө айылынын жан конуш айылы ошол жакта негизги жолдон эле түз келгенде мына. Ошол жүрүңүздөр азыр. Бат басып туруп көрсөтөйүн да. Ошол кирпич менен сонун болуп түшкөн үй, бирок ээлери ушундай күмөн кылат, бирок далили жок. Мындай кылып мыктарды мындай эмелери менен сууруп жаш балдар мындай суурубайт да деп айтты. Ушул дагы өтө жаман нерсе да. Ушул үйдү жакшы адам колуна тапшырайлы деп өздөрү шаарга кетет экен. 5 бөлмөлүү үй. Мындайга 13, бул жагага 15 болуп түшүптүр. Сонун болуп түшкөн мына. 1, 2, 3, 4, 5 бөлмөлүү болупчу. 4 миллион сом кеми бар. Себеби эмнеге мындай баа койду десе, ушул жерде эле бир жерди 6 соток жерди 1,5 миллион дептир. Ошого мындай чамалап божомолдо баа коюшуптур. Эми 3,5 миллионго берер, же 3 миллионго 4 миллион сом кеми бар. Сүйлөшөсүздөр. Баасын дагы бат эле айттым. Көрдүңүздөр, Мына караңыздар, жүрүңүздөр, бир ката сиздерге көргөзүп кетели. Өтө жакшы, мыкты, мынтип ачылып жабылыштары дагы өтө жакшы. Прочный, жакшы эшик терезелер коюлган. Бул жагында бар. Азыр эле бир кардарды жөнөттүк. Ушул жерде алып туруп, үйдүн размерин билет экен, ушунда алды дагы ушуна салып туруп кетти. Бул жерде эшиктерибиз болгону 5000 сомдон башталат мынакей. 5000 сомдон ошондой эле мына караңыздар мына. Кош эшик мынакей. Мына шуну айтыңыз да, кош эшик. Ушул кош эшик дагы болгону 10.000 сом мынакей. Бул жерде биздин максат эмне, достор? Кардарга эң биринчи жакшы тейлөө, жакшы кызмат көргөзүү, ошондой эле эми азыраак жесек дагы сапаттуу кылып биз кардарларыбызды көп кылып туруп. Сен токтоп тур, жөн тур сени. Видео тартып атканда тоскоол болбош керек да. Ёшкин көшүндө анакей. Анан ошондо могул жердеги эшиктердин бардыгы сапаттуу. Эгер мага ишенбесеңиздер, ушул жерге келип өз көзүңүздөр менен ачып жаап көрүңүздөр, текшерип көрүңүздөр. Эми жүрүңүздөр, ичке тартып көргөзүп кетебиз мынакей. Ичкетти көргөзөбүз. Ичкетте дагы Бисмиллахир-рахманир-рахим деп могул жерде караңыздар, станоктор бар. Бул жагында дагы эми бир аз беспорядок болгонуна көңүл бурбаңыздар, себеби устакелерибиз иштейт. Мынакей жакында көргөзүп койгон, устакелерге тоскоол болбой, бирок устакебиз дагы өз ишин жүргүзүп жатат бул жердечи. Мынакей ушул жерде мына терезелер, мына айнектер караңыздар мына. Калың айнектер мыналарчы. Двойной кылып, тройной кылып өтө жакшы сапаттуу кылып. Мынакей мына кара эшиктер. Сиздер ойлогон свете мына кара түстө, баягы боз түстө болот, баягычы. Ошондойлор кылып жасап беребиз. Төмөндөгү телефон номерлерге чалыңыздар. Доставка барбы, жокпу? Доставка бар. Кайсы жерге чейин? Кадамжай районунун ичи полный доставка бар. Ушул жерге келе берсеңиз. Жүрүңүздөр, тышкартка чыгайлы сиздерге, устакелерге тоскоол болбой. Кадамжай району боюнча жакшы эме доставка бар. Телефон номерлерди астыга калтырабыз. Бул жерде дагы бир катар көргөзүп кетейин. Жакыныраак келе бериңиз. Мынакей. Асфальтка келип күнүгө иштейт. Күнүгө ушул Кадамжай жактан келесиздер. Кадамжай жактан келгенде эле мына кире бериште мына Кыргыз кыштак деген бир магазиндер ачып туруп ушунун эле жанында мынакей. Эң эле оңой мына Эмпа заправка, мына Эмпа заправканы көргөзүп коебуз. Ушул Эмпа заправканын эле тушунда бул жакта келесиздер. Ушул жерге келип, эгер жума күнү келип алсаңыздар, жума күнүнүн урматына сиздерге дагы аябай сонун скидка акция болот. Жума күнү и дүйшөмбү, шейшемби, шаршемби күнү, ушул 2 күн. Жума күн и шаршемби күнү келип заказ берип, өзүңүздөр машинаңыздар менен өзүңүздөр алып кетсеңиздер, сиздерге сонун скидка болот, акция болот. Өзүңүздөр машинаңыздар менен алып кетсеңиздер, доставкабыз дагы бар. Дагы эмне айтып кетели? Bir ay boyu aksiya ötüyor. Borçlular 500 milyon,
Eşitler 5000 сом. Мынакей. Заказдарға дағы акциялар 1 ай бойы жүреді. Bir ay boyu uqdыңыздар достор. Bir ay boyu операторымдын жанында биздин ушул жерде жетек деген акебиз жүрөт да, мындай видеого чыкканда бир аз уялып жанына сүйлөп берип. Bir ay boyu мындай форточкалар 500 дедиңизби? 500 сомдон башталып, мен баягы квадрат эсептейт да, 500 сомдон башталып, эшиктер 5000 сомдон башталып ушундай акция скидкалар жүрөт. Ручка, замоттор бардыгы кой берет. Ручка, замок, бүт бардыгы оригинал. Кээ бир эшиктер мынтип бурасаңыздар жакшы алышып албай, жарым жылдан кийин бузуп калат го, андай болбойт. Эң сапаттуулар ушул жерде. Главный биз азыр мына ушул өзүбүздүн брендти таанытыш керекчи. Ошондуктан Кадамжай элим, Кадамжай району барыңыздар ушул жерге чакырабыз. Сиздердин ар дайым кызматыңыздарда Орос Каримов, Кадамжай Медиа YouTube каналы. Ассаламу алейкум барыңыздарга. Мынакей жаратканга чексиз шүгүрлөр болсун. Ушундай тынчтык заманды бизге насип кылгандыгына мына Кадамжай району өндүрүш айылында турамын. Караңыздар мына. Ушул жерде дагы 12 сотык теп-тегиз мына жер сатылат экен мына. Бул жерде Кадамжай району Орозбеков айыл аймагы өндүрүш айылында чоң айылдар башталган мына. Көрдүңүздөрбү? Ол жагы тоо мына. Көрдүңүздөрбү? Тоо. Бул жагында мынакей. Тып-тык жер. Өтө сонун жер экен. Кеттик анда азыр ишти. Опа, деп кетти сиздерге бир катар көргөзүп кетейин. Alma, örü, güles aralaş egilgen eken bağısının başı da layt boyun zerecilinizlerge tibessin. 1,5 milyon bana, ровно 1,5 milyon som kemi var bana. Kızıl kitabı var, dokumentleri var, büt bardığı sop sonun жайынdaçı. Срочно satılıp tömündeki nomerlerge çalıp alıp koyuңuzдар. Eç kanday talaş tartışta emez. Öte sonun жақсы жер екен мына. Төрт күштік жер мына. Нар жақтардан бері мына үй кылып алышкан мына, көрдүңүздөрбү? Şu жағыңыздарга көргөзөйүн. Көпчүлүккө кызыктуу да ушул жагы. Сай жакын болсо керек деп жок. Сайдан анча бер жакта бул жер. 1,5 milyon сом кеми бар мына. 4 штук жер мынакей. 4 штук жер. Кызыккандар болсо алып коюңуздар. Нак акчага ачканда караңыздар. Жагы сайдан алыс, анча эле алыс. Bu say jep kegice sizler уже ömrüңүздөр өтүп алган адамдар небере чеберелериңизге калат бул жерлер. Чоң байкебизде келатат мына кызып. Şu жер сатылат экен. Номерлерге чалыңыздар дагы алып коюңуздар. Кадамжай району Орозбеков айыл аймагы өндүрүш айылы. Ассаламу алейкум достор. Биз Кызылкия шаарына келдик. 1 жыл мурун дагы ушул жерде устакелердин ишини реклама кылып тарткан элек. Бул аябай сиздерге пайдалуу. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Арген мырза азыр өзүнүн иши жөнүндө түшүндүрүп кетет. Жүрүңүздөр анда, кеттик Арген. Убакыт кетирбей көргөзөлү. Кандай иштер жакшыбы? Жакшы болуп атат. Бул үй чоң үй экен, кирпич менен түшкөн. Мына көргөзүп койсоңуздар болот. Мына былтырда көргөзгөнбүз. Аслан деген неме? Смесмен шклоз. Жүрүңүздөр. Ассаламу алейкум деп мына стакелерибиз ишти кылып атат. Караңыздар. Мына караңыздар. Теп-тегиз. Өп-түз мына. Ушул үй канча бөлмөлүү азыр? Аслан мырза? 5 бөлмөлүү. Зал менен 6. Зал менен 6. Ооба. Канча убакытта бүттүңүздөр эми муну? Бонун баштаганыбызга 2 күн болуп калды. 2 күндө, а? Ооба. 2 күндө 5 бөлмөлүү мына достор. Арген мырза, сапаттуулугу кандай эми бул жөнүндө айтып кетиңиз? Сапаттуулугу жакшы. Жакшыбы? Ооба, көп ушун менен кылдырып атышат. Түшүп кетпейт. Жок, түшүп кетпейт бул. Бир катыгандан кийин жакшы кармайт. Улай менен кирпичке дагы урса болобу буну? Ооба, булай кирпичке болот. Болот, а? Бардык нерсе темирден. Канча эми бул? Акчасы кандай болуп атат эми? Канчадан? Акчасы 630дан башталат. Метр квадраты. Метр квадраты. Бардыгы өзүбүздө. Өзгөндөн келген акелерибиз Баткенди манакей мына үйлөрүнү заманбап кылып, баттан шыбап берип иштеп жүрүшөт. Бизге чалыңыздар, бизге кайрылыңыздар, сиздер үчүн өзгөндүк акелерибиз кызматта. Өзгөндүк акелер лайк басып коюңуздар ушул видеого.